Сырткары Гүлбарчын Алишерова эжебиз дагы бизге чоң билимдерин берди комуз боюнча. Мен абдан ыраазымын баарыңыздарга. Сиздердин алган таалим, тарбия, билимдердин негизинде ушундай сонун өзүмдүн автордук курсумду чыгарып жаткан учурум. Мен өзүмдүн эмгек жолумду балдар дагы билим берип, музыкалык мектептерде, мектепте музыка сабагынан, ошондой эле бала бакчаларда музыкадан сабак берип, балдарды ырдатып, бир майрамдарга, кечелерге даярдап жүрдүм. Андан сырткары жеке сабактарды комуз боюнча алып берип жүрдүм. Андан сырткары менин эң чоң, дагы бир чоң билим десем болот, Жалал Абад шаарындагы областтык, Жалал Абад областы Токтосун Тыныбеков атындагы филармонияда үзүрлүү эмгектенгенмин. Ал учурда ал жерде биздин кыргыздын каймактары, эл артисттери Арзыбек Бедияров, Шахрат Талипова өңдүү эң сонун, мыкты инсандар менен чогуу бир концертте, бир кечелерде.